саламатсыздарбы? Мен Фаберлик компаниясынан мындай пенза алдым, роликовый для ног. Мынакей азыр батарейкасы алдым. Эми иштетип көрөйүн. Иштеткенде мындай болуп иштеткен, мындай звук чыгат экен. Үйдө кылып иштеткенбиз. И бутту секин мындай кылып тазалайбыз. Жакшы экен. Берки бут кыргыч, мисалы бутуңду оорутуп катуураак жүзүш керек болот го. Бул андай эмес, мында секин эле жеңил гана движение мененки бутту тазалайт экенбиз. Сонун экен, оорутпайт экен. Особенно жанагы буту жарылып кеткендер бар го, ошолорго жакшы экен да, жанагы бутун жыш албай кыйналышат го. А бул секин эле мынтип үстүртөн эле тазалап коет экен. Мага ошонусу жакты. Мынакей мындай кылып кетирет экен. Мен бутум андай деле эмеси жок, бирок мынтип колдонуп көрүп атам. Жакшы экен, жумшак, сонун кылып тартат, тазалайт экен. Мынакей эме кылгандан кийин сонун болуп жумшак болуп калат экен. Мындай жантип саксайып илеше турган эмелери жок, сонун жумшак болуп калат экен. Колдонуп алып көрүңүздөр. Мынакей, то есть алып колдонуп көрүңүздөр.